Bakçalar, kaçtan götürün bakçalar? Vardı, bürür, alıp verip koyduğum var, sanırım. 3 gün мурда укук коргоо органдары тарабынан 21 жаштагы жаран кармалып, анын жанынан 14300 жасалма доллар табылган. Ал бул акчаларды тааныштарынан алганын айткан. Көп өтпөй бул көрсөтмө берип жаткан жарандын эки шериги да колго түшүрүлдү. Эске салсак, бул иш тартип сакчыларына түшкөн арыздын негизинде ачыкталып отурат. Анда бир жаран өзүнүн уюлдук телефонун 900 долларга сатып, кийин ал акчалар жасалма экени аныкталганын билдирген. Бүгүнкү күндө алардын бардыгы жана УПКнын 94-чү берени негизинде убактылуу кармоочу жайга кармалып, бул факт катталып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 166-жылы беренеси менен бул жана алдамчылык, анан 198-чи берене бул жана жасалма акчаларды даярдап таратуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө дагы буларга дагы канча жарандар, кандай кимдер тиешелүү бар экендиги азыр аныкталып жатат. Ири суммадагы жасалма акча жүгүртүү аракеттери буга чейин деле катталып келген. Эске салсак, былтыр Кыргызстанга белгисиз адамдар тарабынан 100 миңге жакын жасалма акча доллары киргизилген. Ошол суммадан 45 миң долларды Бишкек шаарынын тургуну алып, акчаны өзүнүн тааныштарына сатып өткөрүүгө жана алмаштырууга берген. Акчаны иликтөө иштеринин жыйынтыгында 8 кишиден турган уюшкан кылмыштуу топ табылып, алардын жасалма акчаларды өткөрүү менен алектенери такталган. Топтун курамына учурда иштеп жаткан жана мурда милиция жаатында иштеп кеткен 2 кызматкер да кирген. Алардын жашаган жеринде жасалма акчалардын бөлүгү табылып, жалпы суммадан 45 миңге жакын доллар алынган. 10 жылдан бери акча алмаштыруучу жайын иштетип келген Эрмек Токтоолов чындыгында эле акш валютасынын мурдагы үлгүсүнүн сапаты начар болгонун айтат. Коргоо элементтерин чеберчилик менен жасоо оңой болуп келген дейт. Өз тажрыйбасында 10 жылдын ичинде жасалма доллар, сом жана рубль көтөрүп келген 50ге жакын адамды кезиктирген, бирок алданып калган учурлары болбоптур. Бүгүнчө атышедеткенибиз биз эми көп жылдан бери иштейбиз, стажыбыз көп да. Көзгө текшеребиз да, көзгө текшеребиз. Анан мындай ультрафиолет деген эмебиз бар. Ушул ультрафиолеттен күйөт да. Анткенде бул жеринде полоскалар болот, ошо полоскалар күйөт. Анан бумажка өзү, бул бумажка өзү 1400 кымбат экенчи. А тигилер дешевый бумажка болуп эсептелет да. Сомдуку деле ушундай. Сомдукун деле ультрафиолетке салабыз, в основном сомду ультрафиолет менен текшеребиз да. Бул ультрафиолеттен өзү эле күйүп калат күчү жерлерчи. Деген менен 30га жакын коргоо элементтери бар улуттук валюта сомду жасалмалоо аракеттери деле токтолбой келет. Алсак, быйыл биринчи жарым жылда 280 жасалма банкнот жүгүртүүдөн алынган. Анын жалпы суммасы 300 миң сомго жакын. Былтыр 77 банкнот табылып, ал 106 миң сомду түзгөн. Шылуундардын кылтагына түшпөш үчүн жасалма акчаны аныктоонун негизги 3 ыкмасы бар дешет улуттук банктын өкүлдөрү. При производстве банкнот используются специально защищенные краски. Банкнотту чыгарууда атайын коргоочу боёк колдонулат. Канча ал жүгүртүүгө чыгарылбасын, ал түсүн жоготпойт. Ал эми жасалма акча сатып шуулдангандар атайын эски банкнот эффектисин колдонушат. Мындайча айтканда, ал каражат алгандар жүгүртүүдө жүргөн акча экенди ойлоп калышы мүмкүн. Ошондой эле бул жерде сом деген жазуу чыныгы акчада так чыкса, жасалмада ордунан жылышып кетет. Ушундай белгилер аркылуу эле билип алса болот. Быйыл биринчи жарым жылдыкта эле акчаларды же баалуу кагаздарды жасалмалоо жана сактоо беренелери боюнча 12 кылмыш иши козголгон. Анын бирөөсү сотко берилсе, 4 иш боюнча соттук процесс уланууда. Ал эми 7 факты боюнча кылмышка шектүү делгендердин өздүгү ушул күнгө чейин тактала элек. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.